Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Подписаться кнопкасын баса кетиңиздер, силер үчүн оңой эле, мен үчүн абдан маанилүү. Туугандар, биздер бүгүн жаңы чыгарылыш, өзгөчө WhatsApp аркылуу келген видеолорду чыгара баштадык. Сиздер да кааласаңыздар, WhatsApp аркылуу видеоңуздарды жөнөтсөңүздөр, элге жарыялап чыгарып берем. Бул видеонун алдына номеримди жаза кетем. Анда эмесе видеону акырына эле көрүңүздөр. Алдын ала чоң рахмат. Туугандар, бүгүн мал базарга боз үй алып чыгыптыр. Бул боз үй профилден жасалыптыр. Абдан, менин оюмча, бул жеңил эле, куруш деле оңой эле болсо керек. Телефон номерлери бар экен, канчага сатылаарын жазбаптыр. Биз телефон номерин көрсөтүп кетели, может, чалып, мүмкүн, чалып издеп жүргөндөр болсо, ушул канал аркылуу көрүп калып алса, алган болсо, мен деле абдан кубанам. Мына номерге чалсаңыздар, канча баасы, канча, сому канча экенин айтып берет. Мүмкүн, алсаңыздар, мен да абдан кубанам, мен аркылуу алыптым деп, менин да пайдам тийди деп. Жазып койсо, 30 000 дейт. Бул жалгыз өзүнүн мисалы темирлерин 30 000 сом деп айтыптыр. Элдер звондой кылып сураса, жабдыгы менен, суу өтпөгөн, үстүнө плащ менен 50 000 сом дейт. Чалып сүйлөшсөңүздөр, мүмкүн, аласыздар. Анын жанына моундай суу ташыганы бачок турат. Мына машинага артып алып ташысаңыздар боло берет сүдүрөп. Мунун эле номери бар экен, ошо номерин айтып кетем, ошо номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот: 0558 777 229. Мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр, ушул бочка экен. Бүгүн бизге Жалал Абад областынан бир видео келген WhatsApp аркылуу. Бул силер деле жөнөтсөңүздөр болот. Бул видеонун алдына WhatsApp номеримди жаза кетем. Мына көрүп турганыңыздай, чоң кара кочкор сегиз тиштүү экен. Жанындагы кочкорлор эки тиштүү, тиш жарып аткан козулар дейт. Тажикстандан келген гисар кочкордун уругунан экен. Бул кочкорлорду бөлүнгөнүнө койлордон 2 апта болуптур. Бул кишинин номерин айта кетейин: 0778 96 49 96. Бул видеону бизге тартыш үчүн атайын койлорду кошуп, баарын бир тартып жөнөтөйүн деп жөнөтүптүр. Бул кочкорлордун уругунан да козулар. Ушуларды эле чалып сүйлөшсөңүздөр болот, алсаңыздар болот, баасы келишим баада.